Ассалому алейкум, достор! Мынакей, билинбей убакыт өткөнүн караңыздар. Мынакей, 60 жаш, ошентип 60ка дагы келип калдык. 60 жаш юбилейлик концерт өткөрөлү деп даярданып атабыз. Мынакей, Ноорузда Ошто Бабурдан баштайбыз. Бисмилла. Абдылда экен, мынакей, сценарий жазып берип атат. Тартып атасың. Ооба, 60 жаш. Деги бирок сенде баш деле жок да. И? А биринчи мындай 60 жылдык берерди 60тан өткөн кишилерден сурабайсыңбы, кандай болот, эмне болот? Өткөрсөм болобу деппи? И? Эмнеге, эмне болот эле? Эмне болот эле? Эй, азыр 60тан өткөндөн кийин мына элдин баары билип калгандай, мурда «байке, байке» деп жүргөндөр азыр эми «ата, ата» дей баштайт келесоо. А тем более сен «кандегиттин карыганы билинбейт» дегендей, 40тамын деп эле жүрө бербейт белең, көкмээ? 60 эмне кыласың дебейсизби? Эми ошол, эми бир туугандар, Бабур театрында 21-марттан баштап 25-мартка чейин 60 жылдык концерт болот. Даярданып атабыз. Мына, Тынар дагы шашып келатат. Концерт. Концертке келиңиздер. Концертиң го, өткөрөсүң, анан өткөргөндөн кийин анан көрөсүң жигиттерин. Сиздин сөзүңүздү эстей турбайынбы? Конечно. Ушул аманчылык болсун, келиңиздер.